Кичинекей кыз жана жетинчи жылдыз. Элдар Абакир. Асманда миңдеген, миллиондогон жылдыздар жашаптыр. Алардын арасында тетиги жети жылдыз ушунчалык өзгөчө дос болуптур. Алардын аттары: биринчи жылдыз, экинчи жылдыз, үчүнчү жылдыз, төртүнчү жылдыз, бешинчи жылдыз, алтынчы жылдыз жана жетинчи жылдыз экен. Бир күнү кичинекей кыз түнкү асманга карап отурса, ал жылдыздар ыйлап атыптыр. «Ой, силерге эмне болду? Эмне ыйлап атасыңар?» десе, «Биз жетинчи жылдызды жоготуп алдык. Алдыны карадык, артты карадык, жок, такыр таппай атабыз», – деп ыйлайт экен. Чын эле, кичинекей кыз жакшылап караса, жетинчи жылдыз жок экен. Кыздын да боору ооруп, «Кой, мен буларга жардам берейин, жетинчи жылдызды издейин», – дептир. Ошентип үйүнүн артында деп согуп жаткан шамалга чуркап барыптыр. «Эй, шуулдаган шамал, дуулдаган шамал, сен жердин баарын кыдырасың, тоолордо болосуң, талааларда болосуң, токойлорду аралайсың. Айтып берчи, асмандагы жетинчи жылдызды көрдүңбү?» – дейт экен. Деп жооп бере баштаптыр шамал. «Ооба, кичине кыз, туура айтасың. Мен талааларды, тоолорду, токойлорду аралайм. Ал тургай океандардын, деңиздердин үстүн сыдырып, тоодой толкундарды пайда кылам», – дейт экен. «Жер-жердин баарын кыдырып, ысык аба менен суук абаны аралаштырам. Чөптөрдүн, гүлдөрдүн уруктарын алып учуп, асмандагы булуттарды ары-бери айдайм. Бирок канча жерди араласам да, жетинчи жылдызды көргөн жокмун», – дептир. Ал ушинтип айтты да, «Токто» дегиче болбой, шашмалак учуп кетти. Кичинекей кыз ары ойлонуп, бери ойлонуп отуруп, асманга карап, нуру жаркыраган күндү көрдү. «О, бийиктеги күн, сени эч ким тик карай албайт, а сен баарын үстүнөн көрүп турасың. Айтчы, жетинчи жылдызды көрдүңбү?» – дейт экен кыз. Күн аны угуп, жаркылдай жооп кайтарат. «Эхе, боорукер кыз, ооба, менин нурум жердин баарына тиет. Мен жерди жылытып, сенин курсагың тойсун деп өсүмдүктөрдү өстүрөм. Мага баары көрүнөт. Тоолордун үстүнөн өтүп, суулар аксын деп мөңгүлөрүн эритем. Талаалардын үстүнөн өтүп, эгиндерин бышырам. Деңиздердин үстүнөн өтүп, аларды бууландырам. Баардык жерди кыдырып, баарын жылытам. Баарына нурумду чачам. Бирок чынын айтайын, жетинчи жылдызды көргөн жокмун. Кечинде мен кеткенден кийин ай досум келет. Балким, ошол көргөндүр», – деп жооп берет экен. Ошентип күн батышка барып, жок болуп кетет. Аңгыча ал айткандай артынан ай пайда болот. Кыз ага да суроо салат. «Ай, сен капкараңгы түндү жарык кылып, түнкү асманга көрк бересиң. Асманда миңдеген, миллиондогон жылдыздар болсо да, жалгыз өзүңдөй жарык кыла албайт. Бирок ошол жылдыздардын арасынан жетинчи жылдызды жоготуп алдык. Достору ыйлап жатышат. Сен аны көргөн жоксуңбу?» – деп сурайт экен. Ай аны мээримдүү карап, жооп кайтарат. «Туура айтасың, кичине кыз. Мен түнкүсүн караңгы түндү жарыкка бөлөйм. Түндө сапарга чыккандарга жол көрсөтөм. Андан сырткары сен турган жер ары бери кыймылдабай турсун деп кармап турам. Океандарды өйдө тартып, кайра ылдый түшүрөм. Сага абдан жардам бергим келет. Бирок жетинчи жылдызды мен дагы көргөн жокмун», – дейт экен. «Баса, суулар жердин баарын аралап агат эмеспи? Сурап көрчү, балким, суу билер», – дейт экен. «Суу, суу, сен жердин баарын аралап агасың. Буу болуп абага аралашып, кайра жаан болуп тамчылап жерге түшөсүң. Кээде тоодон шаркырап аксаң. Кээде жердин астынан атырылып чыгасың. Жер бетинде сен жүрбөгөн жер жок. Мага жардам берчи, асмандагы жетинчи жылдызды таппай жатабыз, көргөн жоксуңбу? дейт экен кыз. Суу бир саам шылдырап акканын токтотуп, бир саам унчукпай турат да, кыздын аянычтуу абалын көрүп, чыдабай жооп кайтарат: Шар, шар. Ооба, мен күн ысыгында деңиздердин, океандардын үстүнөн буу болуп көтөрүлүп, булут болуп учуп, кайра жамгыр болуп төгүлөм. Тоолорго жаайм, талааларга жаайм, токойлорго жаайм, чөлдөргө да жаайм. Жан жаныбарлардын суусунун кандырам. Сенин курсагың тойсун деп, өсүмдүктөрдү сугарам. Тоолордон агып, сага электр жарыгын дагы берем. Мен жүрбөгөн, мен жетпеген жер бетинде эч бир орун жок. Бирок, тилекке каршы, жетинчи жылдызды көргөн жокмун. Баса, өткөндө келе жатканда асманда кичинекей ак тентек булут калып калган, ошондон сурап көрчү, деп ылдый агып кетти. Кыз анын кеңешин угуп, асманда турган кичинекей булутка кайрылат: Эй, тентек ак булут, суу сенден сура деди, жетинчи жылдызды көрдүңбү? Охо, кичинекей кыз, көрдүм, бирок сага айтпайм. Айтчы, анткени анын алты досу аны таппай ыйлап жатат, менин аларга жардам бергим келет, деп суранды боорукер кыз. Макул анда, сенин аракетиң жана боорукерлигиң үчүн айтайын. Мен азыр тамчылап жерге түшсөм, жок болуп кетем. Бирок мен жок болгум келбейт, мен сени менен дос болуп жүргүм келет, деди тентек булут. Жок, андай эмес, сен тамчылап менин бакчама түш. Ошондо сен помидор, бадыраң, кулпунай, бүлдүркөн жана гүл болуп өсүп чыгасың. Мен сени менен болом баары бир, деди жылмайып кичинекей кыз. Андай болсо айтайын. Мен жетинчи жылдызды катып койгом, ал менин артымда. Тентек булут кичинекей кыздын бакчасына тамчылап түшүп келди. Жетинчи жылдыз болсо кичинекей кызга рахматын айтып, алты досунун катарына кошулду. Ал эми кичинекей кыз жаркыраган жети жылдызды түнкү асманда карап, бакчасындагы жыпар жыттуу гүлдөр менен сүйлөшүп отурду, анткени алар тентек булут менен сугарылган болчу.